достор, анда эмесе биз сиздер менен сайт түзүү боюнча HTML программалоо тилине киришебиз. Негизи бүгүнкү киришүү сабагындагы биз айтып кете турган темалар менен тааныштырып кетсем, биринчиси интернеттеги сайттар кантип иштейт, жалпы түшүнүк беребиз. Экинчиден HTML деген бул баардык сайттын негизги структурасы экенине күбө болобуз. Үчүнчүдөн ушул HTML тилин өтүүдөгү 80-20 эрежесин колдонобуз. Төртүнчү, HTML беттин структурасы ал эми CSS деген анын сырткы келбети экендигине күбө болобуз. Жана бешинчи, керектелүүчү программалар боюнча түшүнүк аласыздар. Анда эмесе баштасак. Деги эле интернет сайттарды түзөөрдөн мурун биз ушул интернетте жайгашкан сайттар кандайча иштейт, ошого көңүл бөлөлү. Ага төмөндөгүдөй кылып түшүндүрмө берсек болот. Бул интернеттин жөнөкөйлөтүлгөн модели. Демек, интернетте сайттар серверлерде жайгашкан болот. Негизи сервер деген бул бири-бири менен тармак менен байланышкан компьютерлерди элестетсек болот. Сервердин дагы эки түрү болот. Бул DNS сервер жана кадимки башка серверлер. Ар бир сервер өзүнүн уникалдуу IP дарегине ээ болот. Башкача айтканда, сиз өзүңүздүн үйүңүздө отуруп компьютер менен интернетке туташканда, сөзсүз түрдө сиздин компьютер дагы өзүнчө тармактагы бир IP адреске ээ болот. Ошол IP адрес аркылуу ар бир компьютер тармакка кирген бири-биринен айырмаланат. Башкача айтканда, бир компьютерде маалыматтар башка компьютердеги маалыматтар албетте ушу IP дареги боюнча ошол компьютерди таап алууга же ошол компьютердеги маалыматтарды издөөгө болот. Ошондой эле серверлер дагы, бул серверлер кубаттуу компьютерлер болот. Бул ар бир серверде жүздөгөн, миңдеген, 10 миңдеген сайттар жайгашышы мүмкүн. Жана ушундай серверлер абдан дүйнө жүзү боюнча көп. Биздин компьютер ошо серверлерге, башкача айтканда, сайтты, интернеттеги сайттарды көрүш үчүн албетте ошо серверлерден маалыматты алыш керек экен. Ал эми DNS сервер дегенибиз эмне? DNS сервер деген бул биздин мынакей компьютерден жөнөткөн суроо талабыбызды бул DNS сервер башка серверлерден издеп, башкача айтканда, биз кире турган сайтка сайт кайсыл серверде жайгашкан ошондон издеп, андан кийин ошол сайтты биздин компьютердеги браузерге кайтарып берет. Мына бул DNS сервердин негизги кызматы ошол болуп эсептелет. Мына мисалы карап көрө турган болсок, схема түрүндө мисалы биз браузерибизге өзүбүздүн www.super.kg деген даректи киргиздик. Башкача айтканда, Superinfo'нун Super.kg сайтын издеп атабыз. Бул демек биздин суроо талабыбыз DNS серверге берилет. Ал эми DNS сервер болсо, ал сайтты кайсыл серверде жайгашкандыгын издей баштайт. Мисалы, бул ал сайтыбыз биздин мынакей IP ошо 14.148.122.3 деген IP-лүү серверде жайгашкан деп коелу. Анда ошол серверге барат дагы, ошол серверден андан кийин бизге кайра бул серверге команда жөнөтөт. Ал эми бул серверден кайра биздин компьютерге ошол биз издеп жаткан сайттын өзү келип чыгат экен. Мынакей башкача айтканда, биздин браузер ушул серверден келген команданы иштетет дагы, андан кийин бизге ошол сайтты алып чыгып берет экен. Мынакей негизи жалпысынан компьютердин же болбосо интернетте жайгашкан сайттардын иштөө принциби мына ушундай түзүлгөн болуп эсептелет. Андан кийинкиси бул HTML, бул баардык сайттын негизи. Туура, негизи HTML тили бул биз кирип аткан баардык сайт, деги эле кандай гана динамикалык сайт болобу, статикалык сайт болобу, кандай гана сайт болбосун, ошол сайттардын эң негизги структурасы болуп ушу HTML тили эсептелинет. Азыр мисалга карап көрөлү. Жанагы эле биз айткан Super.kg сайтына кирип көрөлү. Super.kg.
Мынакей бул жерде карасаңар, биз ушул браузерде ушул сайттын дарегин алдык. Эми ушул дарек боюнча биз энтерди басуу менен ошол сайтты издетебиз. Мынакей Super KG сайтын биздин браузер чыгарып берди биздин компьютерге. Демек, мынакей бул ушул сайт негизи HTML, негизги структурасы HTML-да түзүлгөн. Аны көрүш үчүн биз кантип билебиз? Башкача айтканда, бул биз көрүп турган укмуштуудай кооздук албетте ошол HTML тилинин негизинде жатат. Демек, эми ал HTML структурасын көрүү үчүн биз бул сайттын кодун, HTML кодун карап көрүшүбүз керек. Аны үчүн электрондук тышкандын оң баскычын басып, просмотр кода страницы деген менюну тандай турган болсок, бизге мынакей көрүп атасыздар, ошол жанагы Super KG сайтынын артын, башкача айтканда, коддук структурасын көрсөтүп берип турат. Мынакей жанагы укмуштуудай кооз, сүрөт, тексттин баарысы албетте ушундай код түрүндө түзүлөт экен. Мына ушул код албетте ушу HTML тили болуп эсептелинет. Башкача айтканда, мынакей бул жерде ар бир турган командалар, же болбосо HTML тилинде бул тег деп аталат. Тегтин баарысы мынакей ушул сайттын негизин түзөт экен. Башкача айтканда, ар бир сайттын негизи ушул HTML коддорунан турат экен. Ал эми муну кадимкидей көрө турган болсок, мынакей бизге моундай болуп сонун сайт түрүндө көргөзүлүп берилип атат. Эми андан кийинки темабызды карай турган болсок, бул 80-20 эрежесин колдонуу. Албетте ар бир сайтта укмуштуудай көп тег колдонулат. Мынакей бул жерден көрүп кеттик, мына ушул жерде эле канча деген тегтер турат. Бирок биз сиздер менен албетте бул тегтин баарысын изилдеп окуп чыкпайбыз. Анткени биз 80-20 эрежесин колдонобуз. Бул 80-20 эрежеси дегенибиз эмне? Бул 80-20 эрежеси деген эрежени Паретто деген окумуштуу киргизген. Бул эреженин негизги маңызы, демек 80% жыйынтык, бул 20% аракеттен гана турат дейт. Бул бир эле компьютердик илимдерди окуп үйрөнүүбүз, жашообуздун баардык аймактарында негизги ушул принцип колдонулат экен. Башкача айтканда, мисалы бир организацияны карап көрө турган болсок, ал жердеги 20% гана иштөөчүлөр, жумушчулар 80% жыйынтыкты берет экен. Башкача айтканда, ошо 20% иштөөчүлөрдүн эффективдүүлүгү 80% ошол жумуштун негизги туура жыйынтыгын берет экен. Ал эми 80% жумушчулар болсо 20% гана жыйынтык берет экен. Мына ушул сыяктуу, ошондуктан биз бул коддордун же болбосо тегтердин деп айтабыз. Тегтердин 20 негизги абдан чоң эффект берет турган 20%-ын гана үйрөнсөк, калган 80% жыйынтыкты алат экенбиз. Ал эми баардыгын үйрөнүүнүн кереги жок. Ал баарын үйрөнүш үчүн абдан көп убакыт керек. Алардын баарысын шашпай, жумуштун жүрүшүндө өзүңүздөр үйрөнө берсеңиздер болот. Ал эми бизге эң керектүү азыркы албетте ушул 20% код тегтер болуп эсептелинет. 80-20 эрежеси деген ушул. Андан кийин HTML беттин структурасы, CSS сырткы келбети. Мисалы, мынакей бул жерде сиздер көрүп турасыздар, HTML тилинде түзүлгөн бет. Башкача айтканда, сайттын баракчасы, веб баракча деп айтабыз. Ал эми ушул эле HTML тегтеринин жардамы менен түзүлгөн сайтка же болбосо баракка биз CSS каскадтык таблицалар стилин колдондук. Ушул эле баракча кандайча өзгөрүлүп аткандыгын мынакей көрүп турасыздар. Демек, албетте CSS каскадтык таблицалар стилдери менен биз мындай болгон HTML-да түзүлгөн баракчаны мындай кылып өзгөртүп түзсөк болот экен. CSS бул албетте ушул HTML тилинде түзүлгөн
баракчалардын сырткы келбетин ар кандай өзгөртүү мүмкүнчүлүгүнө колдонулат десек дагы жаңылышпайбыз. Андан кийинки темабыз болсо HTML беттин структура, CSS келбети көрдүк. Керектелүүчү программа. Эми биз сиздер менен бул жерде HTML тили менен иштөөдө же болбосо тегтер менен иштөөдө кайсы программаны колдонобуз? Негизи сайт түзүү үчүн бардык эле текст редакторлор колдонот. Мисалы анын эң жөнөкөй бул стандарттык программаларга кирген, Windows'ун стандарт программасына кирген WordPad же болбосо Blocknot. Мына ушу Blocknot программасы менен биз сайттардын негизги структурасы болгон HTML тилин түзсөк болот экен. Башкача айтканда HTML тегтер менен иштесек болот экен. Бирок биз муну колдонбойбуз. Биз сиздер дисктеги кошумча материалдар деген баскычты бассаңыздар, мынакей мындай кошумча материалдар деген папкага келип түшөбүз. Ошол папканын ичиндеги программалар деген папкага кирсеңиздер, Notepad++ деген программа бар. Мына биз сиздер менен HTML тилин үйрөнүү үчүн ушул Notepad++ программасын колдонобуз. Муну орнотуу өтө жөнөкөй. Аны үчүн мынакей ушул программага кирип эле, ал программанын белгисин бассак эки жолу мындай терезе чыгат. Окей дегенди басабыз дагы. Далее принимаю, далее установить дегенди басып койсок, бат убакыттын ичинде мынакей готово деген баскычты басып, биз ал программаны ишке киргизебиз. Мына бул жерде запустить дегенди коюп койсоңор, анда готово дегенди басканда ошол программасы ачылат. Мынакей биздин программабыз ачылды. Мына бул Notepad++ программасынын жөнөкөй Blocknot программасынан болгон артыкчылыктары кандай? Эң биринчи артыкчылыгы бул жерде биз тегтер менен иштөөдө абдан жеңилдиктер бар. Кандай жеңилдик? Мисалы, жанагы эле SuperKG сайтындагы мисалы тегтерди көчүрүп көрөлү, кандайдыр бир бөлүгүн копировать, жоктомусо ставить. Мынакей, эми бул жерден биз ушул тегтерди мынакей бул жакта тургандагыдай кылып түс менен көрө алсак болот. Ан үчүн кандай кылабыз? Бул жерде мына стиль деген менюсу бар. Ушу стиль деген менюдан биз келип HTML дегенди бассак, мынакей ар бир тег өзүнүн башкача айтканда түсүндө көрүнөт экен. Класс. Мисалы, эгерде биз CSS классты көргүбүз келсе, анда бул жерден CSS дегенди басабыз. Анда бизге ушул CSS таблицасы колдонгон бардык саптарды моундай кылып көк менен көрсөтүп берет экен. Мынакей. Жана башка бул жерде көптөгөн стилдер бар. Java стилдерин көргүңөр келсе, мынакей ушул жерден Java деген тандап алабыз. Бирок биз азыркы учурда HTML менен иштейбиз, ошондон HTML эле коебуз. Мынакей ушундай бир чоң артыкчылыгы бар. Андан башка кодировка деген. Башкача айтканда, көпчүлүк учурда өзгөчө биздин кыргыз тилиндеги тилдерин колдонууда, сайттарды түзүүдө бизге азыркы кезде керек болуп аткан UTF-8 безбом деген бар. Ушул код мүмкүнчүлүгү керек болот. Башкача айтканда, биз ар бир түзгөн сайтыбыздын барагын ушул коддошубуз керек. Башкача айтканда, бул коддоо жөнүндө дагы мындан кийинки сабактарда кеңири айтабыз. Ошондон мынакей бул Notepad++ программасында мынакей ошол кодго өзгөртүп түзүү мүмкүнчүлүгү да бар экен. Ал үчүн мынакей преобразовать UTF-8 безбом деген менюну тандап алып эле басып койсок, ошол кодго өтүп калат экен. Азыркы учурда ANSI кодунда биздин деген тамгаларыбыз туура эмес белгиде ар кандай түшүнүксүз белгилерди көрсөтүп калат. Ошондон биз ал баракчаны преобразовать в UTF-8 безбом деген менюну басуу менен ошол UTF-8 же болбосо UTF-8 мынакей кодуна өткөзүп алат экенбиз. Мынакей бул мүмкүнчүлүгү дагы ушул
Notepad++ программасынын абдан чоң артыкчылыгы болуп эсептелет экен. Андан башка дагы көптөгөн менюлары бар. Мынакей вид, стиль, опция, настройка, макросы жана башка. Мунун баарысын иштин жүрүшүндө колдонобуз. Анда эмесе ушул киришүү сабак боюнча мынакей ушуларды айттык. Ал эми ушуну менен бул сабагыбыз аяктады. Кийинки сабактан жолугушканча сак саламатта болуңуз.